Şarın içine daha maçak bol oydu. Balak tuttu ya sen. Burada kayıtlar atlamasana. Çabukta. Şarın içinde de. Şarın içinde de. 30-cı ноябрда башталган акысыз кеп кеңеш берүү саамалыгы 5-чи декабрга чейин уланат. Ар бир облустун тургуну юстиция министрлигинин аймактардагы бөлүмдөрүнөн нотариалдык контора, кадастр мамлекеттик мекемеси, социалдык өнүктүрүү жана социалдык фонд башкармалыктарынан укуктук кеп кеңеш ала алышат. Кайрылган адамдардын бардык суроолоруна адистер жооп берүүдө. Кырсыкасы боюнча жер-жерлерде акысыз консультациялык укуктук жардам берүү декадасы өткөрүлүп жатат. Бул декаданын негизги максаты халыктын калың катмарына укуктук жактан бекер консультациялык укуктук жардам берүү болуп саналат. Жалал Абад облусунун аймагында 2 күн аралыгында 300'ден ашык адам адистерден кеп кеңеш алышкан. Тургундар негизинен жер маселеси, карызды өндүрүү, үй бүлөлүк зомбулук көйгөйлөрү менен кайрылышты. Азыр пособие боюнча жанагы көйгөйлөр көп жер алып атпайбы? Декада калктын аярлуу катмарын укуктук жактан коргоону жакшыртуу, маалымат берүү жана алардын укугун коргоо максатында уюштурулган. Акция 10-чу декабрь адам укуктарынын эл аралык күнүн утурлай өткөрүлүүдө. Иш-чарага мамлекеттик каттоо кызматы кошулганы менен катышпай жатат. Ал эми социалдык өнүктүрүү башкармалыктарында кайрылгандар арбын болууда. Азыр элде жанагы интернет аркылуу жанагындай сиздер аркылуу толук ушул маалыматтар жеткендиктенби, азыр биздин жарандар бардык мыйзамды өздөрүнүн укуктарын мындай кыйла жылышпарда билишет. Азыр келсе дагы бизге маселени ошол өздөрү билип туруп мындай коюшат, мындай болуп атат, мындай деп. Бириккен улуттар уюмунун адам укуктары боюнча жалпы декларациясы 1948 жылдын 10-чу декабрында кабыл алынган. Бул декларацияга Кыргызстан 1994 жылы кошулган. Кыргыз өкмөтү 2003 жылдын 10-чу декабрындагы токтом менен 10-чу декабрь адам укуктарын коргоо күнү деп белгилеген. Кыргызстанда адам укуктарынын бузулушу көбүнесе укук коргоо, сот органдарына байланыштуу. Айылдарыбызда ошол элдин укуктук сабаттуулугу өзгөрүшсүз калыптыр деген нерсени айтат элем. Себеби буга мындай көп кейстер бар. Биз Кыргызстан жарандуун алак деп акча берип койгон болчубуз да. Ал эми жергиликтүү тургундар өз укуктарын коргоону канчалык деңгээлде билишет, сурап көрдүк. Кайрыла турган жер деги эле көп. Ал үчүн мыйзамды ийне жүйүнө чейин билиш керек. Өзүбүздүн укуктарды билбей калып атабыз да. Ошон үчүн тебеленип коргой албай, анан аларды тебелеп, тепсеп дегендей ушундай немеге акыбалга жеткирип коюп атат, ошол өкүнүчтүү болот. Бузулган тапта биз сот прокуратурага кайрылабыз. Андан башка каяка бара турган жерибиз сот менен прокуратура. Анткени менен Кыргызстан Борбор Азия мамлекеттеринин арасында адам укуктарынын сакталышы боюнча алдыңкы орунду ээлеп келет. Бирок бул багытта аракеттер жүрүп жатканы менен кыйноо, балдар жана аялдардын укуктарынын бузулушу негизги көйгөй бойдон калууда. Руслан Калматов, Шерзат Экембердиев, 7-канал.